Саламатсыздарбы? Салык кызматына ар кандай отчётторду, декларацияларды тапшыруу үчүн жеке кабинет ачуу керек. Жеке кабинет ачуу үчүн Google Chrome'ды ишке киргизебиз. Google Chrome'ды ишке киргизгенден кийин адрестик жолчого порталдын адресин жазышыбыз керек. Порталдын адреси sti.go.kg деп жазгандан кийин перейти деген баскычты басасыз. Басканыңызда порталдын башкы бети ушундай болуп ачылат. Жеке кабинет ачуу үчүн сол тараптагы стрелканы басабыз. Сол тараптагы стрелканы басканыбызда электронное обращение деп чыгат. Төмөн жака түшсөк кабинет налогоплательщика деген бар. Ушуну тандайбыз. Тандаганыбызда бизден төмөнкүдөй бет ачылат. Бул жерден жеке кабинет ачууга арыз калтыруу үчүн получение доступа дегенди тандайбыз. Получение доступа дегенди тандаганыбызда бизден төмөнкүдөй бет ачылат. Бул жерде INN деген жерге өзүбүздүн INN ди жазабыз. INN ди жазганда бул жактан аты жөнүбүз автоматтык түрдө чыгып калат. Андан кийин код и наименование налоговой органа деген жерге ошол салык кызматынын кодун жазабыз. Ар бир райондогу салык кызматынын коду ар башка. Ошол жерге кодду жазганыбызда оң тарабынан райондун аталышы чыгып калат. Андан кийин серия и номер паспорта деген жерге өзүбүздүн паспортубуздун серийный номерин жазабыз. Бул жерге место жительства деген жерге жашаган жерибиздин адресин жазабыз. Бул жакта аты жөнүбүз автоматтык түрдө чыгып калат. Эгерде бул жака чыкпай турган болсо, бул жерге кайра өзүбүз аты жөнүбүздү жазып коебуз. Андан кийин пароль деген жерге 8 символдон аз болбогон пароль ойлоп жазабыз. Паролго тамгалар, цифралар жана символдор катышы керек. Паролго кириллица менен жазсак да боло берет, латын тамгалары менен жазсак да боло берет. Мисалы, атыбызды жазып туруп, атыбыздан кийин цифраларды коюп туруп, андан кийин бир символ кошуп койсок болот. Мисалы, жылдызча же доллар белгиси. Андан кийин подтвердите пароль деген жерге кайра ошол парольду кайталап жазабыз. Андан кийин я не робот деген жерге галочка коебуз. Төмөн жака түшсөк сформировать заявление деген бар. Ушул баскычты басканыбызда биздин арызыбыз салык кызматына барып катталат. Ушул баскычты баскандан кийин биздин телефонго арыздын PDF форматы чыгып калат. Ошол барактын өйдө жагында оң тарабында ылдый карап турган стрелка бар. Ошол стрелканы басып скачать деген жазууну бассак, арыз телефонго көчүрүлүп калат. Ал арызды принтерден чыгарып туруп барактын эң төмөн жагына карандаш менен ошол өзүбүз койгон паролду жазып, ошол арызыбызды салык кызматына алып барып тапшырабыз. Салык кызматына алып барып тапшырганыбызда алар бизге логин жана өзүбүз койгон парольду алар бизге логин беришет. Ал баракта өзүбүз койгон пароль дагы бар. Ошол логин жана пароль аркылуу эгерде ушундай сүрөттөр чыгып калса, мисалы я не робот деген жерди басканда светофор деп чыгып кала турган болсо, ушул сүрөттүн ичинен светофорлорду тандап туруп подтвердить дегенди басып коебуз. Салык кызматы бизге логин бергенден кийин өзүбүздүн жеке кабинетке кирүү үчүн вход через логин и пароль деген жазууну басып туруп өзүбүздүн жеке кабинетке кирсек болот. Жеке кабинетке киргенден кийин отчётторду, декларацияларды тапшырганга мүмкүнчүлүк болот. Арызды салык кызматына барардан бир эки күн алдын каттап койсоңуздар, себеби порталда одобрение болуп сиздер баргычаңыздар даяр болуп турат. Эгерде каттагандан кийин эле ошол учурда салык кызматына барсаңыздар, порталда одобрение болбой бир аз күтүп калышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан алдын ала даярдап койсоңуздар жакшы болот.